Кечээ эле күн мезгили жаркырап, мектеп жактан бизди тосуп, кучактап, бүгүн болсо жаз мезгили жайнаган жашыл көйнөк жай күнүнө узатат. Кечээ эле мектеп тосуп ардактап, билим күнү бизге болгон салтанат, бүгүн болсо каалоо тилек айтылып, балалыктын дагы бир күнү кош айтат. Ассалам алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин сүйүктүү классташ кыздарыбыз! Силерди кирип келген 20 жылдык юбилейиңиздер менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ар дайым бар болуңуздар, ишиңиздерге албан албан ийгиликтер болсун, ойлогон ой максаттарыңызга жеткиле. Кичинекейлериңердин, кыздарыңардын, уулдарыңардын сый урматын көрүңүздөр. Ар бир кадамыңар, ар бир тапканыңар берекелүү болсун. Ушундай жакшынакай силердей болгон классташ кыздарыбыз бар экенине биз терең сыймыктанабыз. Ар дайым бар болуңуздар. 25-майга чейин жолугушканча, кудай буюрса. О, саламатсыңарбы, урматтуу 2003-жылы бүткөн Каракоонун 11-Г классынын биздин алтындагы болгон кыздарыбыз жана жезделерибиз! Силерди келе жаткан 25-май, 20 жылдык майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ошого карата 25-май күнү саат 9:30га биз бүткөн, биз көпүрөк болуп учкан Каракоо мектебибизден баарыңыздарды күтөбүз. Урматтуу Кочкор районунун Инанкан Жүндүбаев атындагы орто мектебинин 11-гимназия классынын 2003-жылкы бүтүрүүчүлөрү, сиздерди кирип келе жаткан 20 жылдык мааракеңиздер менен чын жүрөктөн куттуктайм жана ошондой эле 2023-жылы 25-майда болуп өтө турган мааракебизге чакырабыз.